Урматтуу орус тилин үйрөнүүчүлөр, сиздердин назарыңыздарда бүгүн өзгөчө жарыя: орус тилин өтө бат, өтө жеңил жана оңой үйрөткөн орус тил китептери жарык көрүп отурат. Бул китептер үч бөлүктөн турат. Эң алгачкысы фонетика, экинчиси синтаксис, үчүнчүсү морфология. Бул китептин өзгөчөлүктөрүнү сиздерге айта кетсем, азыр менин колумда эки китеп бар. Бул китептин өзгөчөлүктөрү кыргыз тилине салыштырылып, өтө жеңил жазылган. Айылдан келгендер, орусчаны нөлдөн баштап үйрөнүүнү каалагандар үчүн өтө жеңил болот, эч кандай кыйынчылык туудурулбайт. Экинчи өзгөчөлүгү, ар бир көнүгүүнүн астында сөздүктөр берилген. Мына, эгерде карай турган болсок, ар бир көнүгүүнүн астында сөздүгү кеткен. Мисалы үчүн, школа дей турган болсо, бул жакта мектеп деп, жогорку көнүгүүнүн сөздүгү деп турат. Ар бир сөздүн котормосу, сөздүгү бар. Орус тилин үйрөнүүчүлөр менден ар дайым сураша беришет, сөздүгү барбы, словарь керек деп. Мунун ичинде бул универсал китеп, бүт баардыгы бар. Ал эми экинчи өзгөчөлүгү болсо, бул китеп замандын талабына ылайыктуу жазылган, өтө бат үйрөтөт. Сиздер эртели кеч бул китептер менен сөзсүз бул китептерди алганга мажбур болосуздар. Эмне үчүн? Анткени бул китептер сиздердин муктаждыгыңыздарды чечип берүү үчүн жазылган. Бул китепти жазуу идеясы: мен Москвада жүргөндө ар кандай орус тилинен кыйналган айылдан келген балдар жана кыздарга котормочу болуп берип жүргөн кезде идея келген, мен жазганмын бул китепти. Сиздер бул китептер аркылуу оңой, бат үйрөнүп аласыздар орус тилдерин. Эми үчүнчү өзгөчөлүгү болсо, бул китептер аркылуу көптөгөн адамдар орус тилин үйрөнүштү жана орус тилинде суудай сүйлөп жүрүшөт. Андан кийинки өзгөчөлүгү, бул китептеги сабактардын ар бири онлайн түрүндө, видео түрүндө Ютубта Аладдин Исламидинов каналында бар. Биз бул жака ссылкасын, шилтемесин калтырабыз, ошол жактан сиздер көрүп аласыздар. Китептер Москва, Бишкек, Ош шаарларында сатылат. Ал эми Кыргызстан жана Орусиянын башка аймактарында жашаган жарандар, Баткен, Кызыл Кыя, Жалал Абад, сиздер заказ кылдырып алдырсаңыздар болот. Эскертип кетчү нерсе, бул китептер китеп дүкөндөрүндө сатылбайт. Бул жалаң заказ жолу менен сатып ала турган китеп. Дагы бир айтып кетчү нерсе, бул китептердин өзгөчөлүгү эмнеде? Эң негизги өзгөчөлүгү, сиздердин эки нерсеңиздерди үнөмдөп берет. Биринчиси, сиздердин акчаңыздарды үнөмдөйт, экинчиси, сиздердин убактыңыздарды үнөмдөп, бат үйрөтөт орус тилин. Ошондуктан, урматтуу орус тилин үйрөнүүчүлөр, орус тилин бат үйрөнүп алыңыздар.